Туугандар, ассалому алейкум, амансыздарбы? Авто сүйүүчүлөрү, Соната издегендер бар беле? Кореядан мына келгенине бир ай эле болуптур Москвага. Башында эле кызык болуп аткан болуш керек. Баасын айтайын, баасы 1 750 000 дейт. Варианттары бар экен, мекендештер. Миллионун берип, калганын айына бөлүп сүйлөшсөңүздөр болот экен. Эми көбүрөөк срокко болсо, эми 50 000ден, анан жакыныраак срокторго болсо, 70 000ден дагы өздөрү сүйлөшөт экен. Чалып байланышыңыздар. Лицензия алып беребиз дейт. Эми кыла турчу жери жок экен. Эми жаңы машина, километражын көрсөңүздөр, азыр шок болосуздар. Айландырып бир көргөзөйүн сиздерге. Мындай средний комплектация экен да, средний экен, средний комплектация. Бир чыйылган тытылган жерин көрбөйсүздөр го. Айланып мындай көргөзөйүн сиздерге. Комфорт плюста болот, эми быйылдан кийин чыкса керек. Ички абалдары мына ушундай. Эми чириги жок машина, жаңы машинанын чиригин сүйлөйм го мен дагы. Каягында объем канча болот эле булар? Эки болот экен объему. Бензин эле? А газ, газ да. Газбы, газ бензинби? Жок, газ бензин эмес, только газ. Только газ, заводской, только газ экен. Мына караңыздар, километражын көрдүңүздөрбү? Кыскасы, жаңы машина сатууга коюлду. Комплектациясы ушундай. Мени жакшы билесиздер, машина көп тартпагандыгыма байланыштуу анча эле бир ызы чууларын жакшы түшүнө бербейм. Баардык нерсеси бар экен, мен оюмдагыдай эле машина экен, өтө жакшы машина экен. Чалып байланышыңыздар. Караңыздар, анан Соната издегендерге дагы жөнөтүп коюңуздар. Электронный экен бул жактары полный. Аркалары чекчеген машина экен. Чекчеген машина экен. Дөңгөлөктөрү деле нормальный, дискасы деле жакшы экен. Кылдыра турчу жери жок экен, ходовой частиндечи полный. Мына газ, заводской газ, бензин жок экен. Экономичный экен вообще да. Канча жейт экен примерно? Көптөн бери айдайсыңарбы? Өтө эконом. Өтөбү? Газ болсо вообще жакшы экен. Жакшы, жакшы. Базарыңыздар берсин, жакшы сатып алыңыздар. Кызыккандар байланышыңыздар, кызыккандар чалыңыздар, байланышыңыздар. Группадан группага таратып коюңуздар. Мына ушундай чекчеген Соната 2019. Рахмат.